Мен катарда Жекер Ашырбеков дүрдөлөт. Азыркы учурда 36-130 аскер бөлүгүндө кызмат өтөйм. Кызмат өтөгөнүмө 11 ай болду. Бир айдан кийин, буюрса бир айдан кийин ата-энебиздин алдыбызга барабыз. Биз да сүйүнүп, сыймыктанып кызмат өтөп келгенибизге. Мен ушул учурда пайдаланып Токтогул районунун Өзгөрүш айылындагы ата-энеме, бир туугандарыма жана досторума салам жолдойм. Ата-энем Керимов Кантемир, апам Сатыбалдиев Санамбы. Сиздерге ыраазымын ушинтип бой жеткирип чоңойтконуңуздарга жана куралдаш досторума ийгиликтер каалайм. Мен Катара Жекер Жусупбаев Залкарбек 36-130 аскер бөлүгүндө кызмат өтөйм. Бул аскер бөлүктө спорт зал, көптөгөн жакшы нерселер бар. Ошол себептен бул аскер бөлүктө кызмат өтөгөнүмө сыймыктанам. Ушул учурда пайдаланып кетейин. Ош шаарында жашап жаткан ата-энеме жана досторума салам айтам. Мен Катардагы Жекер Өсөров Ибрахим. Учурда 36-130 аскер бөлүгүндө кызмат өтөп жатам. Кызмат өтөп жатканыма 11 айдын жүзү болуп турат. Биз бул 11 айда көптөгөн жетишкендиктерге жетиштик. Көптөгөн нерселерди үйрөндүк. Мен бул аскер бөлүктө кызмат өтөп жатканыма сыймыктанам. Бул учурдан пайдаланып Кадам жай районунун Гүлдүрөм айылында жашап жаткан ата-энеме, досторума салам жолдоп кетем. Аскерге келем деген жоро жолдошторду ушул аскерге чакырып кетем.